жогорку кеңештин төрагасы талант мамытов баткендеги кырдаалга байланыштуу парламентти кезексиз жыйынга чогултту жабык эшик артында өткөн жыйындан соң төрага баштаган депутаттар чек арадагы кырдаал боюнча пикирин билдирүүгө парламент имаратына келгендер менен жолугушту кезексиз жыйында бишкек жана ош шаарларында атайын штаб түзүү тууралуу чечим кабыл алынганын маалымдаган талант мамытов штабтын алкагында депутаттар тийиштүү жумуштарды алып бараарын белгиледи мындан тышкары жогорку кеңеш өз ыйгарым укуктарынын чегинде баардык керектүү чечимдерди кабыл алуу даяр экенин кошумчалады ошондой эле талант мамытов борбордук штабтың алгачкы жыйынын өткөрүп баткен облусунун өкүлдөрү менен бирге кырдаалды талкуулады анда маалым болгондой жогорку кеңештин координациялык штабы кырдаалды жөнгө салу маселелерин чечүүгө көмөктөшүп зарыл болгон тийиштүү жардамдарды берет